Кошумталарда бири бирибизди жөлөп таяп жүргөндө. Силердин эмеңерден айтып алайын, ыраазымын баарына. 42 жаштагы Мирбек Кадыралиев Чүй облусунун Кайыңды айылынын тургуну. 2024-жылы ал оор жүк ташуучу унаа башкарып иштеп жүрүп, унаанын дөңгөлөгүн оңдоо учурунда болгон жарылуунун кесепетинен бир колунан ажыраган. Бул кырсыктан кийин Мирбек ишке жарабай, үй бүлөсүн багууда чоң кыйынчылыктарга туш болгон. Анын үстүнө үй бүлөсү менен батирде жашап баштаган жаңы тамдын курулушун бүтүрүүгө чамасы жеткен эмес. Айласы кеткенде үч баланын атасы 2025-жылдын 25-августунда Facebook аркылуу президент Садыр Жапаровго жана УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке жардам сурап кайрылган. Мирбек Кадыралиевдин бул кайрылуусуна мамлекеттик жетекчилик ыкчам жооп кайтарды. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун жеке тапшырмасынын негизинде жана генерал полковник Камчыбек Ташиевдин көзөмөлү менен жаңы үйдүн курулушу 8-сентябрда башталган. Тез ылдамдыкта жана эффективдүү иштин натыйжасында төрт бөлмөлүү жер там баардык заманбап шарты менен болгону бир айдын ичинде толугу менен бүткөрүлдү. Ошентип, аталган үй бүлөнүн жаңы ак өргөсүн генерал полковник Камчыбек Ташиев өзү келип табыштады. Сиздердин айылыңыздарга келип кетейин деп келдим, себеби бул жака бир жолум түшүп калды, ишим түшүп калды. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына биздин ушул айылдын тургуну инибиз Мирбек каякта эле? Мирбек, Мирбек, мына Мирбек, мына Мирбек инибиздин эсебинен келип калдым. Себеби ушул Мирбек инибиз кырсыкка учурап, кырсыктан кийин ушул мындай кыйналып турган маалында урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичке жана мага кайрылган экен интернет аркылуу. Анан ошондо президентибиз мага ошол кайрылууну мага жөнөттү эле. Мен эми жумушта ар жак бер жакта жүрүп, көп нерсени окубай, көрбөй каламын. Жөнөттү эле: «Ушул баланы карап койчу, ушул бала бир че то жүрөгүмө түшүп атат, ушул бала чынында ушундай кыйналган окшойт, ушуну карап койчу», — деп президент мага жөнөттү эле. Анан кийин мен президенттин тапшырмасын аткарганга милдеттүүмүн да. Анан мен чын ушул чын бекен же, себеби азыр интернетте көп нерселер ар түрдүү болуп кайрыла берет, билесиздер да. Чын бекен, чын эмес бекен, ушуну жеринен барып таанышып көрүп келчи, уулум, деп мен өзүм уулумду жөнөткөм. Темирлан деген уулум бар, биякта турат. Ал элдин алдына чыкпайт, аны эч ким тааныбайт. Анан «Барып көрүп келчи, уулум, чындап ошондой болсо жардам берейли», — деп жөнөттүм эле. Көрүп келип, «Чында, ата, ошондой экен, жардам беришибиз керек экен, үйүн салып беришибиз керек экен», — деп айтканынан ошол балдарым чогулушуп, ушул үйдү салып беришти. Анан ошону мен «Өзүңөр эле ачып, өзүңөр эле, балам, бүтүрүп койгула» десем, «Жок, сиз барбасаңыз болбойт, барып ачып бериңиз», — деп суранып туруп алгандан атайын келдим ошол үйдү ачып берейин деп. Урматтуу туугандар, бул жашоодо баардыгыбыз ар түрдүү күндү башыбыздан кечиребиз. Бирибиз майкөл болуп жашайбыз, бирибиз кыйналып жашайбыз, бирибиз бийликте болобуз, бирибиз бийликте болбойбуз. Ар түрдүү, Кудайым ар бирибизге ар түрдүү тагдырларды берген. Ошол тагдырларда бири бирибизди жөлөп таяп жүргөнгө бизди ата энелерибиз, ата бабаларыбыз, чоң ата, чоң энелерибиз үйрөтүп кеткен. Мен дагы ошол 11 бир тууган арасында өскөн, кыйналып өскөн 11 бир тууган арасында. Атам дыйкан болгон, апам баатыр эне болгон, ушундай жөнөкөй үй бүлөдө өскөн баламын. Президентибиз дагы ошондой. Президентибиз дагы 11 бир туугандын арасында өскөн, жөнөкөй үй бүлөдө өскөн адамдар. Ошондуктан ал кишинин ушу көңүлүнө түшүп калган экен мына Мирбек инибиздин кайрылганы, Мирбек инибиздин ушинтип айтканы көңүлүнө түшүп калган экен. Ал киши ушу мага айтып, анан ушул үй ушинтип бүтүп отурат. Эч качан Алла Тааладан үмүт үзбөш керек. Мына Мирбекти дагы бир жагынан Алла Таалам кичине кырсыктатып койду, бирок экинчи жагынан Кудайым ушул жолун ачты дегендей маселе. Ушу падышанын, президентибиздин дилине салып койгон экен. Мына Алла Таалам ушул кишини дилине салып койгон экен. Мына келип мондай жакшылыктар болуп атат. Мындан ары жакшылыктар болсун үйүңдө, иним. Бала чакаң менен ойноп күлүп жүр. Ушул бала чакаңдын өмүрү узун болсун. Балдарыңды жакшы тилек менен, жакшы ой менен, таза нан менен, таза пешене тер менен баксаң, Кудай кааласа, ошо балдарыңын арасынан бирөөсү чыгып калат. Себеби дегенде, мен бир нерсе эч качан эсимден чыкпайт. Мына элдер чогулуп турганда ушу айыл эли жакшы түшүнүп, ушуну айтып коюшум керек. Мен атама айта берчү эле: «Эй, балдарым, менин ар бир чапкан кетменим бул бир сындырым нан», — деп айтчу эле. Анан биз ошондо түшүнбөппүз, бул эмне экен, атам ушинтип айта берет депчи. Анан ошондо апам болсо айтып калчу эле: «Ушу балдарымдын арасынан бирөөсү чыгып калат, ушу балдарымдын арасынан бирөөсү чыгып калат, кудай кааласа, ошондон анан кийин, кудай кааласа, жакшы жашайбыз», — деп апам ошентип үмүт кылып, кудайдан тилей берчү эле. Ошо 11 баланын арасынан ошол кудай ырыскымды көбүрөөк кылып, мына мен чыгып калган экенмин, аллага шүгүр, элге кызмат кылып атабыз. Ошонусу кандай, бала чакаларыбызды ар дайым таза нам менен, таза эмгек менен, алла тааладан үмүттү үзбөй бага берсек, арасынан жакшы адамдар сөзсүз чыгат, кудай кааласа. Рахмат баарыңыздарга. Үйдү эми символический тапшырып коеюн, ключу менен китепти. Жакшылыктар болсун. Мирбек Кадыралиевдин үй бүлөсүнүн көптөн күткөн максаты орундалды. Камчыбек Ташиев үй бүлөнү жаңы ак өргөөсү менен куттуктап, аларга бекем ден соолук каалады. Кудай сактасын, 12 согуш погуш деген болбосун, тең бололу. Рахмат, тынч болуңуздар. Ошо тилекке каршы, баягы 2024-жылы колун алдыртып, кырсыктап, бизге кайрылган айыл өкмөттөн жергиликтүү бюджетинен 50 000 сом акчалай бөлүп бергенбиз. Баягы кандайдыр бир жардамдар болсо, биз эч качан жардамдардан калтырбайбыз. Быйылкы жылга ошо президентибиздин жарлыгы менен 385-токтомдун негизинде соцконтракт берилди 150 000 сомдон. Ошо 150 000ди ушул үй бүлөгө бергенбиз. Биз ага чейин бул үй жөнүндө эч кандай кабарыбыз жок эле. Ал кезде Мирбектер Батирде турушчу да. Жаңы тамдын ээлери өз кезегинде президент Садыр Жапаровго жана УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке терең ыраазычылыктарын билдиришти. КамАЗ автоунаасын айдачумун. Ошонун дөңгөлөгүн ремонт кылып атып, кольцосу ыргып кетип, ошонун себебинен колумду жулуп кеткен. Мен өзүм ошо больницада жатып, тууган урук, эл журт, өзүмдүн айылдаштарым жардам берип, ал кырсыктан да кудайдын эмеси менен аман калдык. Августтун 25инде кайрылгам, 2 күндө реакция болуп, мени табышты. Мага өздөрү Камчыбек Кыдыршаевичтин ошол баласы, балдары, командасы келип, өздөрү өз көзү менен көрүп, мени таанышып, мени менен анан ушундай жаркыраган жакшы 30 күндүн ичинде жакшы үй салып беришти, качественный. Мен ошо үй салып берет го деп эле ойлогом, бирок забор ичин толтуруп берет, мебель себель, ушундай гүлдөр өсүп, брусчатка. Мен жанында жүрүп деле ойлогон эмесмин мынчалык кылат го деп. Баарына чоң рахмат, ошо президентибизге, генералыбызга, ошонун командаларына. Коштошуп атканда ыраазычылыгымды айта албай калсам, силердин эмеңерден айтып алайын, ыраазымын баарына. Биздики бат жетти үнүбүз, буюрса, ошо ушинтип ак өргөлүү болуп отурабыз. Чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аябай эми айта албай турам эчтеке деп, ошо чоң рахмат. Күткөн жокпуз, мындай шартта там салынат, андай мындай болот деген жокпуз. Жанагынтип алып нелери келгенде, кум бумдар түшкөндө балам экөөбүз ыйладык, ушундай да болот экен деп. Жумоктогудай болду да. Эми аябай ыраазымын. Ушул генерал Кыдыршаевичке чоң ыраазычылыгымды билдирем. Ушу бизге үй салып берип атат. Атам ушундай кырсыктап калып атат. Атам эле боорум ооруйт менин. Белгилей кетсек, аталган үй бүлөнүн буга чейин турак жайы жок, Батирде ижарага жашап келишкен. Алардын эки кыз, бир уулу бар. Нурзада Сыдыкова, Кудакал Сумуралиев, Регион, Кемин району.